Жүрөгүм самап, коз дүйнөгө азгырылып барат. Алоолоп күйүп жанат, ырахат каалап. Бакытка талпынып, байлык топтоп, жанырып алпырып, бирок таппадың бакыт, байлык бар туруп. Жок, ойлогондой болгон жок. Каниет кылсаң гана, ошондо көңүл ток, кайгы капа жок. Жок, ойлогондой болгон жок. Каниет кылсаң гана, ошондо көңүл ток. Ассалому алейкум, урматтуу мусулман бир туугандар! Кыргызстан мусулмандар дин башкармалыгы Москва шаарындагы өкүлчүлүгү тарабынан мына бүгүн кыздар жана балдарга арналган топ оюн уюштурулду. Кыздарыбыз волейбол, футбол жана ошондой эле кыргыз оюндарын ойноп, биринчи орундарга грамоталар берилип, албетте, баарыбыз сонун маанайда, сонун маанай менен келдик. Иншалла, сонун кечебизди жана ошондой эле топ оюндарыбызды сонун өткөрүп алдык. Албетте, биздин Кыргызстан мусулмандар дин башкармалыгы Москва шаарындагы өкүлчүлүгүнүн жамаатына, агай жана устаза агайларга баарына ыраазычылык билдиребиз. Кайгыга салган. Эркиндик сен жакта, кызыктын баары сен тарапта. Алыс болосуң дайым кээ бушакта. Жок, ойлогондой болгон жок. Каниет кылсаң гана, ошондо көңүл ток, кайгы капа жок. Жок, ой. Бисмиллахи рахмани рахим. Мына эң сонун жигиттер илим алып атышат. Аллах таала ыраазы болсун бул жигиттерибизден. Ошондой эле тиги жакта кыздарыбыз оюн ойноп атышат. Бүгүнкү күн ушул окуучулардын жалпысына оюн уюштуруу күнү болуп өттү. Өтө сонун оюндар ойнолду: волейбол, футбол, тиги жакта теннис ойнолду. Аллах таала ушул жигиттерибиздин ден соолугун берсин, илимдерине илим кошсун. Эмне максат менен ушул чет өлкөдө жүргөн болсо, Аллах таала ушул максаттарына жеткирип, илим жолунан адаштырбай, ыйман нурдан адаштырбай, дагы илим нурун чача берсин жана иштерине береке берсин. Кенен ой чалкыган көлдөй терең бол, напси эч тойбой дүнүйөгө. Жок, Ойлогондой болгон жок. Каниет кылсаң гана, ошондо көңүл ток, кайгы капа жок. Жок, ойлогондой болгон жок. Каниет кылсаң гана, ошондо көңүл ток, кайгы капа жок. Жок, ойлогондой болгон жок. Каниет кылсаң гана, ошондо көңүл ток, кайгы капа жок.